Бүгүнкү кечебиздин себепчиси болгон мыкты куудул, белгилүү куудул Талант Гуламов, сиздер үчүн кол чабар. Талант Гуламов. Сразу көрүнүп атат, ким городской, ким жинтималядан. Рахмат, жаңы жылды жакшы өткөрүп, сонун келипсиздер. Кече мындан дагы сонун болгон, бүгүн мындан дагы жакшы болот экен, Кудай буюрса. Маанайыңыздар жакшы экен, күлөм деп сонун болуп келипсиздер, Кудайга шүгүр. Өмүрүңүздөр узун болсун, эч жамандык көрбөңүздөр, дайым жакшылыкта жүрүңүздөр. Куш келипсиздер дагы. Рахмат. Рахмат. О, сонун, бүгүн эми Кудай буюрса, колдон келишинче аракет кылабыз. Биздин концерт өтө кыйын, башталышында эле чыгарып коюшту. Кое тур, кое тур десем, ынабай эле чыгарып койду. Себеп дегенде, кичине оборот алып, күлдүрүп, күлдүрүп туруп, анан чыгарса жакшы да. Не себеби, кыргызды күлдүрүш кыйын да өзү негизи. Иште көндүрүп алып чыгар деп айтсам, булар сразу чыгарып таштады. Ол өлүп кетсин, күлдүрүш кыйын, туруп эле. Күлбөгөн адам алдыңа келип отуруп алат. Мисалы, артыраак отурса болот, мисалы. Интермедиа эчтекеге түшүнбөйт, отурат зоопаркта отургандай. Деп келген кеткенди карап, билет канча сом экен, Талантка канча сом пул калды экен деп ошону эсептеп отурат. Ушундай адамдар бар, мындай байлыгыңа кызыккан адамдар бар, эмне жүрөт деген адамдар бар, эмнеге кыйналып атат деген адамдар бар, а? Кара, ушундай, Кудай буюрса. Билет 700дөн экен. Анан эми ойлобоңуздар, ушунун баардыгы билет алды деп бар, мындайлар киргендер деле бар. Расход күчтүү, мисалы, айтып кое берейин концерттин башында эле. Мына экран алат, нер алат, баардыгы алат. Ошондо эсептеп атасыздарбы эми, аз болсо да? Ол жак алып, бул жак алып, акырында келгенде баткенттер айтмакчы, мага погам жок. Мага сиздердин кол чапканыңыздар калат экен. Рахмат. Апаларыбыз, Кудайга шүгүр, мынакей концертке келген апаларга мен сүйүнөм. Көп концерттерди коюп атсак, коебуз, апалар көп келип калды, мисалы, концерттерге акыркы учурлары апаларыбыз концертке, тойго, шеринеге, базарларга кеңири жүрүп калды апалар. Ачыгын айтканда, эшикте дагы апа, үйдө дагы апа, базар деле апа, ресторан деле апа, үстүнү карасаң апа, ылдыйды карасаң деле апа, бул апа эле болуп жатып калды, кыскасын айтканда. Аталар бечара үйдө азыр. Бул апаларыбыздын келгенине мен сүйүнөм. Эмнеге? Бул апаларыбыз мындан 30 жыл мурун концертке барбайт эле. Чыкпайт эле көчөгө. Себеп дегенде, үйдөгү чыгарбайт эле да. Үйдөгү. Айдын 15и жарык, 15и караңгы дегенде, азыр мына оңоло түштү апаларыбыз. Илгери мурунку апаларыбыз, мына менин апам менен тең апалар турат. Булар эми жакшылык көрүп атат. Эми. 30 жыл мурун ушу турмушка чыккандан баштап токмок жеген ошол. Атабыз умалда баары эле ишчи эле го, мен ошону эле айта берейин, туурабы? Эми мындай болуп калды, умалда баардыгы ишчи, чекеден ишчи эле. Азыр эле жаңы жылың менен десем, кандай жаңы жыл деп чочуп кетип атат. Мурун тосчу эле жаңы жылды. Охо. Реза сонун жаңы жылдар болчу эле, үйдө тарс, турс. Азыр паңкылдак болуп атат го, омалда чыстый болот эле. Тарс, турс, казан көтөрүлүп, апам фингал жеп аткан. 31-декабрь качып аткан. Өтүк ылай, атам каяктан ылай басып келген билбейм. Болушасың да эми, баягы чоң баласы сөзсүз далдалчы. Ортодо эй, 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 эй деп болушасын, урушпагыла десин, апа акыры жадаганын айткам мен. Апа, эмне кыласың эми, ушунча токмок жеп кетип эле калбайсың, тирелиң туруп кай, сен жашап атасыңбы? Мен жашап атам, эмне болду сага дейт. Ой, сүйүп жашаган мен билем да, сүйүп жашаган, ыраса сонун жашаган. Азыркыларды уруп көрчү. Уруп көрмөк түгүл, каттык сүйлөй албайбыз азыр. Карап, секин карап сүйлөйсүң. Болбосо алиги эме болуп кетиши мүмкүн да. О, жомон тарак турук ызылдап аткан азыркы кыздар көзүн боей албай жинди болуп атышат. Тобо кылмай, али акка боеп келет, али кызылга боеп келет. Мына мурун боейт эле аталарыбыз, апаларыбыз сонун кылып боеп коет эле. Жаңы жылга көмөк кылып боеп коет эле, түнү саат 12де эм көрүнөт эле. Болчу көрүнөт, капкараңы, көкмөк да, көзүнүн баягы агы билинбейт, көкмөк, капкара. Эмне эле болгон деп карап турасың. Молодец, апалар, жаныңыздар пышык экен. Мен сүйүнөм да ошого. Кетип калган эмессиңер. Кой, балам жетим калбасын, кой, кызым атасыз өсүп калбасын деп кетип калган эмес. Аталарыбызды сыйлап, а кетип калса деле олар жок, кетпей, чыдап, тилин тиштеп, ушундай жашаган. Дагы менин эң таң калган жерим, качып жүрүп, ал жака качып, бул жака, токмогун жеп атып, алды 15 төрөгөн. Тобо кылмай, ал качып жүргөнү. Ал азыркы жаштарга окшоп, мына мен эле айтайын, ал 24 саат бою «Жаным, кетпечи, сен үчүн өлөм» деп атып, жок, эч бала жок, жок, нөл да нөл. А качып жүрүш ушул 15 арты 8. Азыркы «жаным» деп 24 саат бою чапташып, илгери бактылуулук болгондо гарантия 50нү төрөмөк. Молодец, апаларыбыз, өмүрүңүздөр узун болсун, ушинтип ойноп күлүп жүрүңүздөр. Эми мындан буягына айдын 15и жарык, 15и караңгы дегендей, эми олар азыр үйдө, а жарым инсульт. Жок, эми болгонун эле айтам да. Мен атам деле азыр зрение си тартпайт да, мени жакшы тааныбайт. Мындай карап: «А, келдиңби?» — деп коет, болду ошо. Апаларыбыз мына жашы өтсө дагы ачылып, сонун болот. Мындай баскандарыңыздар дагы семирип, балпайып, столго толуп отуруп, мына чоң. Кандай болсо дагы өмүрүңүздөр узун болсун. Бизди мынакей, кандай десем, төрөп чоңойттуңуздар. Илгери ошол уруп тээп атканда апабыз өчүн көрсө бизден алчу экен да. Атабыз ишке кеткенде бизден алчу экен эле да. Бизди деле апаларыбыз аябайт эле. Айланайын, чачыңды лысый кылып алып койгон лезвие менен. Ошол жерге чабат эле го, чырак жанып кетет эле башың. Азыркы жаштар өзүнчө переходный возраст, омалда переходный возраст ың ана охло менен ое уруп коет эле. Чын, а майли, чаап алгыла. Азыркы балдар, а мына небере болуп калып атат. Эми азыркы балдар мына жерден жыгылып түшсө, боору ооруп кетет экен. Азыр келиндердин киндиги кыймылдап кетет экен. Карабайсың беле, карабайсыңбы деп. Биз мына жерден дуу кетип жыгылып түшсөк, апаларыбыз о жөн эле келип отургузуп койсо болот да. Эмне бар ошонун үстүндө? «Балам, чыкпа, бул жыгыласың», — деп койсо болот. Өзүң коркуп жыгылгансың, онон сайын коркутат эле. «Бак, барма ошонун үстүндө, мен туруп калайын, мойнуң үзүлгүр, атаңа окшогон өлүңү туруп калайын». Итти көтөргөндөй көтөрүп келет эле, муну алып келет эле дагы отургузушту. Кара, жөн эле отургузуп койбойт, даңк этип отургузуп коет. Өпкөң эмне жерге келип калат? Жаш баласың да, ыйла, ыйлабай элиңи туруп калайын, оозуңа бутум мытты кылып аламын, азыр өлтүрүп коемун азыр мен сени. Ойбой, сүйлөбө дейт элеңер, сүйлөбө, тилиңи жулуп аламын азыр, сүйлөбө. Мен алтынчы класска барганда сүйлөгөнмүн өзү. Чын, ушуга чейин коркутат элеңер, курсагың ачат да. Азыркы балдар тебелеп өтөт экен дасторконду, тебелеп өтүп барып туруп деп коет эле го мурун. Азыр демек түгүл, жөтөлүп, тамагың түшүп калса деле өтүп барат экен. Мындайынан барып эле алып жеп, жылба десе жылбайт элек да ошол маалда. Билем да мен, жылба, азыр үзө коюп коемун, азыр жылба. Чымчыйт элеңер, айланайын, бул жаның чыгып кетишен бурап алат эле. Жылба, ошол жерден отур десе, ошол жерде отурат элек. Беттери таза азыр. Ана балаң кара, сан өпкөн сайын өпкүң келет, балага окшотуп өпкүң келет. Деп бизди билбейм эми. Мен азыр эми ойлосом, ушу атаман качып эле убакыт болбой калганбы, бет жуулган эмес. Мына катым эмнеге келип калган? Мына мынияка чубалып, жабыш, мияка кетип, айланайын, бетиң баягы чаңга боп боз болуп өпкөнгө машинелер сенин балаңбы деп мынияка өткөрүп, чекеге өткөрүп коюп, ошол жерде калып кетесиң. Мыймандарга келсе, киргизбейт эле апаларыбыз. Азыр мыймандарга кирип атат го. Кант, башка нерселерди мыйман келсе, көтөрүп чыгып кетет эле. Ушуну көтөрүп жеп албасын дейт да эми, ошону жеп албасын дейт. Азыркы балдар азыр ошол ана шымын шыпырып көргөнгө уялат да, ошол сөгөт деп кийип алат. Бизди о биринчи класска барасың, шым жок, жетелеп далдаңдап эле жетелеп, жөн эле үйдө жетелебестен көчөгө алып чыгып, бар деп, соседдин үйүнө киргизип берип, өзү соседдин аялы менен калып кирсең, соседдин кызы бар, сен менен тең, анын деле шымы жок. Ойноп ойноп, анан кайра келип жатып, ушундай немеде деле жок экен да. Караңыздар, о сонун. Азыр балдар эмнеге акылдуу десем, апасын көп эметкен экен, ошон үчүн акылдуу экен. Биринчи класска барга чейин эметкен. Бизди каякта 3 ай, 4 ай пал туруп калайын, эй, эй, эмесиң эле, эмесиң эле, туруп калайын. Жок, ич бала, мына жок, жаш баласын сагып, мына жок, жок, бар, мына малдын үстүнө алып берип анага деп чоң акең айтат. Ол малдын үстүнө алып берет, анан эмип отурасың ошол жерде. Памперс кийет азыркы балдар, памперс. О, кандай болсо дагы, балдардын, аталарыбыздын, апаларыбыздын өмүрү узун болсун, эч жамандык көрбөңүздөр. Куш келипсиздер дагы бир. Келиңиздер, эми сиздердин алдыңыздарга чакырайын, менин досум болот, ушул Ошко концерт коюп атыптырсың, куттуктап келели деп, сиздер тааныган, мен тааныган, күтүлүүсүз жерден келген конок, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти, менин досум. Буну кыздар жакшы көрөт экен. Алдыңыздарда, чыкканда кол чаап коесуздар, чабасыздар. Алдыңыздарда Мирбек Атабековго пышырып коюппу. О, эмне бар? Онун концертин былтыр койду, айланайын, жаман. Мен атайын ошону сүйлөп көрөйүн дедим да, жаман калааты болот экен онун концерттери. Онун концерттеринде мындай карапайым эл кирбейт экен. Анын концерттерине кыздар кирет экен. Каякты кыздар экен, билбейм, мен аны таппай койдум. Андай кыздар бар экен, мындай ичим катка алды деп сүйлөшөт го, же орусча эмес, же кыргызча эмес. Ай, мам пам ждала, ой, ошондой кыздар келет экен. Жарымы кыз, жарымы эркектер дагы кирет экен. Ошо толуп кетет экен. Онун концертине койду, 3000 сомдон койду. Былтыр ошо драма театрда койду, 3000 сомдон. 740 место бар ана драма театрда. Мен жинди болуп калдым, Мирбек Атабеков болгум келип кетти. 3000 сомдон 740-ты эсептесеңер, эмне болот ошол? Чын, Мирбектен пул сурагым келип, берип турбайсың, өлүп кетсин дедим. Мен черный ходдон кирдим, бирок аяктан кирбедим. Черный ходунан кирип, зал эмеде, боковойдо турдум. Мирбекке бирөө айткан да, Ошто ушул мода болуп атат деп. Ол Таластан да, баягыны кийип алыптыр, баягы аппак лазим эле, эмне эле, атам кийип чыкты, шалбирби, эмне беле, ошону кийип чыкты эле. Ана жинди болуп калды, эмне эле болуп кетти деп. Мен бир кыздар көтөрүлүп, чачташып, бирөө, бир кыз чачын дубал сүйөм дейт. Астагфиралла, бир эженин жүрөгү түшүп калды. Бир Мирбек Атабаев келип калжаңдап, мына сахнанын алдына келип урдады эле, баягы чыдабай келип, Мирбектин пайчасынан тартып атат. «Мирбек, мен сени сүйөм», — дейт. О келесе путун тартат, ол пайчасын тартат. Таластан да ондойду көргөн эмес да. Эмнеге мен Мирбектин ордунда болгондочу, шымымы чечип берип коет элем, а? Ушундай көрүшөт экен. Тобо кылдым, эй, кара. Мисалы дейм да, азыр Аралаштын алып кулдулу Жамбыл Камчиев десем, эже, сиз жинди болуп калсаңыз болбойбу? Как раз силердин возрастыңарда ушу Жамбыл ака. Жамбыл деп эле жыгылып түшүп. А жак десе, Жамбыл жагат окшойт өзү негизи, а? Рахмат, күлүп жүрүңүздөр. Азыр баңылдак колдонбой калды азыр эч ким, а? Жаш балдар колдонбойт, тем более жарылбасын деп баяктан приказ берилип калыптыр. Азыр эч ким колдонбойт. Мен баңылдакка жаман өчү элем. Бир окуямы айтып кала калайын деп ушу калып кеттим да. Как раз канчада, ушу бир төрттө экен, үчтө окусам керек ушу. Ошол маалда мечиттер эски эле, азыр мечиттер дагы сонун болуп калды. Мынандай микрофондор деле ондо кам эле. Жок эле, ошол жерде эле айтат эле. Биздин молдобуз бар эле, Буркан ака деп. Чоң аксакал, 90дон ашып өттү окшойт, ошо балдары жөлөп таяп ушу мечитке алып келип, анан имамчылыгын кылып, анан кетчү эле. Кыштын суук ушундай, как раз баягы жаңы жыл менен биздин жаңы жыл кошо келген экен, орозо айы. Ошо бир келип калып, мен баягы көчөдө баңылдак чыгарып жүрө берип, карасак, намазга адамдар кирип уже отуруп алган экен. Мен дагы кирейин деп, жаш баласың да, кирсем, место жок мага. Адамдар катар отуруп алыптыр, молдо таспысын алып, эми калма айтып отурабы, билбейм да, жаш баласың да, мындай карасам, печке турган экен, мындай таш печке илгерки. Кызып боло, обедтен бери жандырып койгон экен. Мен дагы колум ысытып отурсам, колум ысып, эки бетиме кан жүгүрдү. Анан чөнтөгүмө карасам, бир үчтүк баңылдак бар экен. Анан баягы печкеге мындай, жаш баласың да, мынтип болсом, күйүп кетсе болобу, тобо кылдым. Эй! Колума кылсам, колум күйөт, алып мындайынан аттым эле, учуп барып эле молдонун чапанын учуна барып түшүп калды. Ол тынч жерде жаман катуу жарылат экен. Э, баң деди эле, молдо эшикте жүрөт. О качан чыгып кеткен, мен көрбөпмүн аны. Путу ооруйт эле, зомтип келет эле, о, чоң чоң аттап эшикте жүрөт. Ким жарды, ким жарды, мынады кулагымы бурап, теп теп эшикке алып чыгып койсо, э. Сүйүнбөй кайра путум басып кетти, коркконуман. Киргизбей койду, дагы жүрөгүм түшүрүп коет деди окшойт. Эшикти култап алдык, такылдатсам ачпайт. Мындай карасам, чалдардын галошун катар тиздим дагы, чөгүн турган экен, суу алып келип, баардыгына куйдум. Жиним келип калды да, эмне кыласың? Галоштон суу эч жака кетпейт экен. Баардыгына куюп чыктым ошо. Милкилдеп калган, о муз болуп тоңуп калдыбы, билбейм, эмне болду. Үйгө барсам, апам эмне болду дейт, молдобуз уктап калыптыр дедим. Кир ондо үйгө деди. Атам как раз жаңы жыл тоскон экен, келиң, кечип отуруң. А. Молодец, эже, 1000 сомго билет алгандай басат. Жакшы апаларыбызга айтты, оңолуп калган да, мындагы мурун яман качып коет эле. Ваң, ваң, ваң. Атабызды көргөндө көйнөк тике турат эле да мындай болуп. Анан эмнени айтып аттым эле? Угуп аттыңар беле? А, үйгө бардым айтса. Үйгө барсам, апам айтты, эмне болду? Э, ушундай ушундай болду. Ба чоён печкеге көмүрдү салып, майды да кылып, казанга куюп алып, эми тамак кылам деп аткан экен. Атам эми момалда жаңы жыл любой бастырат. Үйдө жаткан экен. Мен пачкасы менен алып жардыра баштадым. Пачкасын алып тас тас эле жарам. Ушу жагат да мага тарсылдаганчы. Апам айтты, кой, азыр анан атаң экөөбүз жарып коет азыр. Болду дедим да, о агыл жакка өтүп алып, о жерде тарсылдасам, апам бир маалда зымы чыгып, оокат эми кылып аткан экен. Баягы пачканы чөнтөгү менен алды дагы, казанды көтөрүп, баардыгын салып койсо айланайын. Бир эле баңылдакка молдо канча болгон мисалы. Онун ичинде 200дөн ашык эмеси бар. А, мен үчүн жаңы жыл башталды да. Ондой жаңы жыл көрө элек элем. Паш, туш, таш, туш, казан көтөрүлүп, печке чачылып, үй өрттөнүп, атам чыгыптыр. Эмне, эмне, эмне атылып атат дейт. Апам калды ичинде, атылып атат дедим. Үйдү өчүрүп, апама мурун казан чыкты, анан апам чыгып, көйнөктөр тешилип болбой калыптыр. Мени кууган бойдон кетти, мен качкан бойдон кетип калдым. Муну айтарым мен, бала болсоң шок бол, шок болбосоң жок бол дейт. Ошон үчүн балдарыбыздын өмүрү узун болсун. Кире берейин, а? Кол чаап коесуздар. Талант Гуламов өзгөчө.